Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Мына бул экинчи тай, Европадан келди деген тайдын экинчиси. Бул да документтери менен, достор. Тайлар бир аз азыр арыгыраак, жаңы эле келди жолдон. Келгенине бир жума болуп, эми восстановление болуп атыптыр, достор. Тайлар толук восстановление боло элек экен. Төрт тайдын бул экинчиси. Азыр документтерин да көрсөтүп коеюн. Кашказы монда узун кашка. Жаныбар. Буттардын баары таза келди, эч кандай буттарда травма жок. Ден соолук, ичип жешине буйруса жооп. Бул тайдын аты экен, достор, мына. Мына эмдеп турат аты. Бул жакта параметрлери кетет. Узун кашка, бир буту, арткы бир буту, достор. Анан бул жакта туулган айы, жылы, число. Раса деген бул, достор, породасы ушул сласка экен. 58 370-. Спортивный сласкалар экен, достор. Булар жоонунан эмес, баягы жеңилирээк чуркай турган скоростной болот булар. Азыркы жаңы типтеги сласкалар. Көкүрөктөрү бир аз жетелеп да көрсөтүп коелу, достор. Баасы, достор, 9200 доллар экен. Кеми болот экен, достор. Доставкалар болот, совхоздо турат. Келип өзүңөр да жанынан көрүп кетсеңер да болот, достор. Жакканын алсаңар болот. Еще варианттар бар экен. Төрт баш жаңы келген тайлардан. Булар минилбеген, достор. Азоо тайлар. Болгон негизи Европалар өтө жоош болот, достор.